Сөз суроо үчүн Мадумаров Адахан Кимсанбаевичке берилет. Рахмат. Бүтүн Кыргызстан, Мадумаров. Сегизинчи берене боюнча өтө опурталдуу маселе кирип калыптыр. Жогорку Кеңешке, шайлоочуларга жана бүтүндөй мамлекетке шек келтире турган аракеттерге, билдирүүлөргө жана жоруктарга жол бербөөгө тийиш дейт. Аны ар ким ар кандай түшүнөт да. Мисалы, бирөө сүйлөсө, ал жакшы, экинчиси сүйлөсө, туура эмес сүйлөгөн болуп калат. Мисалы, Жогорку Кеңеш өз эркин билдире албай атат, аткаруу бийлигине моюн сунуп калды десе, шек келген болобу, болбойбу? Эми аны сиз айтсаңыз, туура болот эле, шек келип калат го. Иә. Кандай редакцияда сиз сунуш берип атасыз? Мен жакшы түшүнбөй калдым. Шек келтире турган аракеттерге, билдирүүлөргө жана жоруктарга жол бербөөгө тийиш деп жазылып турат. Мыйзамда так жазылышы керек, эч кимге мындай толковать эткенге мүмкүнчүлүк болбош керек. Эгер мен айттым, Жогорку Кеңеш бүгүн арыз эл күчсүз болуп атат, алсыз болуп атат десем, шек келеби, келбейби? Эми кандайдыр турда шек келет. Мына, ассалому алейкум, келдик. Мадумаров Жогорку Кеңешке шек келтирди деп добушка коесуңар дагы, шыпырып саласыңар, туурабы? Жок, эми ал ар бир депутаттын айткан сөзүнө комментарий берилбейт негизи. Кандай берилбейт? Мыйзамга жазып атпайсыңарбы, шек келтирсе деп. Бул мыйзам буга чейин жазылып келген. Буга чейинкини көп нерсени көргөнбүз. Ушул кезге чейинки болгон нерсени токтотолу деп келип атабыз да. Сиз айтсаңыз, кайсыны, кандай сунуш берип атасыз? Сегизинчи берененин. Жок, түшүндүм. Сиздин сунушуңуз кандай? Бул нерсе болбош керек таптакыр. Силер айтып атасыңар, депутат өзүнүн пикирин билдирүүдө эркин деп. Ошол эле учурда айтасыңар, шек келтирүүгө жол бербөөгө тийиш. Шайлоочуларга жана бүтүндөй мамлекетке деп, биз шайлоочуларды, мамлекетти жана өзүнүн ар намысын дагы белгилеп кетип атпайбызбы? Жарайт, эгерде биз мамлекетке дейсиңер, мамлекет тышкы саясатты чабал жүргүзүп атат десем, шек келдиби? Өтө чоң шылтоолорду киргизип койгонсуздар бул жерге, толкованияга. Кенен бир талаа кылып койгонсуңар да, бирөө сүйлөсө болот, экинчиси сүйлөгөнгө тыюу салынган позициялар болот. Мындай нерсе болбош керек, таптакыр болбош керек. Эми, Адахан Кимсанбаевич, бул жана этикага карала турган эле берене да. Негизи этика башкача каралат. Сиз айткан нерсе боюнча сизди эч качан, кандай бир жол болбосун, эч ким бул жерден депутаттыктан ала албайт, андай нерсе жок. Болгону сизди этикага чакырышы мүмкүн. Мени күндө эле чакырып атасыңар, эми бирок маселе жок. Кийинки маселе, ушуну алып салыш керек. Мен талап кылам. Анда берсеңиз сиз өзүңүз сунушуңузду, биз сөзсүз түрдө карап чыгабыз. Мен ушул жерде сүйлөп аткан сөзүм берилди деп сунуш кылыныш керек. Жогорку Кеңештин жумуш тартиби ушундай болот. Адахан Кимсанбаевич, анан жазуу түрүндө дагы келиш керек деген дагы нормалар бар да, анда биз Ошону өзүңөр киргизгенсиңер да, жана алтынчы чакырылышта ушундай кирип кетиптир. Жогорку Кеңештин сүйлөгөн сөзү стенограммадан алынат. Тийиштүү бөлүмдөр изилдейт, ошону сунуш киргизет. Ушундай болуп иштелип келген. Тартиптүү өлкө болуп турган кезибизде. Регламент келсин, регламент келгенде анда ушул сунушту киргизип, эске алдырып коелу. Жанагы сиз айткан айтылгандан кийин гана баардыгы эске алынсын депчи. Тогузунчу беренеңерде. Беренебизде. Эми демилгечиге айтып атам да. Фракция жана депутаттык топ ичиндеги тартипти сактоо деп киргизип атасыздар. А регламентке киргизип коюпсуздар, Мадумаров ушуну киргизсе кабыл алынбасын деп. Кандай бул? Комитет ушундай тыянак чыгарып атат, урматтуу коллегалар. Майда чүйдө ишке аралашпаш керек деген баа берип атасыңар менин сунушума. Адахан Кимсанбаевич, ал комитеттин чечими аягына чыга элек, мына келерки вторник күнү каралат. Ошондо сиз да ал комитетте болосуз да, Кудай буюрса, чогуу карап чыгабыз аны. Андайды мен көрбөпмүн азыркы учурда. Оюн бүтүрүп алсын, микрофон бериңиздер. Оюн бүтүрсүн дегенде мындай, биз мыйзамды өтө бир ит кууп келаткандай шашып кетип баратабыз да. Бул биздин тагдыр. Бул Жогорку Кеңештин маселеси. Жогорку Кеңеш кандай багытта иштеш керек, кантип биз сапаттуу мыйзамдарды кабыл алабыз. Ит куугандай келип добушка коюп коесуңар, анан урду кетти, кетип калат. Ошондуктан регламентте биз карашыбыз керек. Мен берген сунуштардын баарын четке кагыпсыңар. Сегизинчи подпункт 10-унчу беренеде жазып атасыздар. Жогорку Кеңеш каралып жаткан маселелер боюнча сүйлөнгөн сөздөрдүн, билдирүүлөрдүн, сунуштардын, сын пикирлерин, тексттерин жыйналыштын протоколуна киргизүү үчүн берүүгө дейт, сөзсүз депутат жазып бериш керек экен. Анда биз могул жерден көтөрүлбөй эле, жазып эле, колубуздан калем түшпөй эле отурушубуз керек экен да. Сүйлөйбүзбү же жазабызбы? Кандай кылабыз? Адахан Кимсанбаевич, атайын эми секретариат деле бизде бар. Сиздин айткан сунуштарыңыз жөн эле сөз бойдон калып калбасын деп, анын толук маңызын, эмнени айттыңыз эле, эмнени эске алдыңыз эле же кайсы беренеде точно туруш керек. Мисалы, сиз азыр шек келтирди деп айтып койдуңуз, мен эми анан кантип өзгөртөм? Сизден сөзсүз түрдө мен альтернативный сиздин оюңузду билиш үчүн сизден жазуу түрүндө алып калсам жакшы болот эле же азыр айткандай оозеки айтыңыз дагы, анда бул жерден биз пункттарды алмаштырып коелу, анда баардыгыбыз ошондой чечимге келели. Могул жерде эң сабаттуу деген, тажрыйбалуу деген Сатын Дүйшөновна деген эжекебиз иштейт. Ушул киши биринчи чакырылыштан бери иштейт. Биздин тарыхыбызда ушундай болуп келген: депутаттын сүйлөгөн сөзүн стенограммадан тийиштүү бөлүмдөр алып чыгарып, депутаттын сунушу катарында каралып келген. Буга кандай дейсиз? Ушул норма кириш керек да, ушул норма калыш керек. Адахан Кимсанбаевич, бериңиз, мен сиз менен чогуу карап чыгайлы. 12-берененин үчүнчү пунктун караңыздар. Министрлер кабинетинин чакырылган мүчөсү дейт, эгерде жыйналышка келе албай калса, ал жазуу жүзүндө бериш керек дейт. Чакырылган бул норманы киргиздиңер дегенче, министрдин бирөөсүн кармай албайсың бул жерде. Эми ал биз министрлерди чакырганда бүгүнкү учурда оозеки эле жооп берип коюп атпайбы, же келе албайм, же келем деп. Эгерде келе албай турган болсо, сөзсүз түрдө бизге берсин. Командировкада жүрсө, командировкадамын деп берип койсун. Же болбосо ооруп аткан болсо, ооруп атат деп бизге толук кат түрүндө берсин. Эгерде андай практиканы алып койсок, булар оозеки эле ооруп калдым же болбосо келбей койдум деп эле ар кандай нерселерди шылтоолоп айта берет. Ошон үчүн биз муну күчөтүү түрүндө гана Биз муну күчөтүү түрүндө айтышыбыз керек. Келүүгө милдеттүү, бул конституциялык мыйзам. Бүттү. Биз ошого келүүгө милдеттүү болуш керек. Бул конституциялык мыйзам болуп атпайбы? Анан, Адахан Кимсанбаевич, биз азыр буну шаштырып атат деп атпайбызбы? Биз буга, бул бизге керек, бул биздин мыйзам. Ошондуктан биз буну тез арада кабыл алсак, өзүбүзгө эле жакшы. Анан бунун бир аз шашкан себеби регламентте чоюлуп кетти. Өзүңүз өткөндө айттыңыз, регламентти до сих пор кабыл ала элексиңер, албайсыңар депчи. А бул регламент менен уйкаш кетиш керек. Ошондуктан биз буну артынан шаштырып алып келатабыз. Экинчи окууда баардык айтылган сунуштарды, мына ошон үчүн биз бүгүн сиздерден сунуштарды күтөбүз жана комитетте дагы сиздерди күтөбүз. Келип ошол жерде чогуу иштеп, чогуу карап койсок. Бул биз өзүбүз иштей турган мыйзамдар, өзүбүзгө керек болгон мыйзамдар.